Рахмат. Жакшы келдиңиздерби? Рахмат, рахмат сиздерге, рахмат. Жакшы отурасыздарбы, абаларым? А эмне болду? Ушул жерге отуруп калдыңыздарбы? Место жетпей калдыбы? Пастта отурсаңар деле, бийикте отурсаңар деле, баары ошол эле концертти көрөсүңөр эни менен чогуу эле. Бир эле концерт. Эми кечирип коесуздар, мен кечирим сурап коеюн сиздер ушундай жерде отуруп калганыңыздарга. Сиздер мындай жерге отуруп калганыңыздарга мен да күнөөлүү эмесмин, биздин өкмөт да күнөөлүү эмес. Ушул жерде отуруп калышыңыздарга муну күнөөлүү да. Көрүп турган нерсени айтпай коюшка болбойт экен да. Мен ошо көргөн нерсени айтып коюп, ака. О, кенен залдан куулуп, мына куркулдайдын уясындай жерде отурабыз ана баарыбыз мына жерде. Майли эми. Насип этип калаар, а бир, а. А бу жерде эле ошо жакшы да мындай. Мындай жакыныраак отурсаңар, жылуу отурасыңар да, жакшы мындай. Ысык отурасыздар. Мынакей мен ушул тике туруп калгандарды көрүп бир чети сүйүнүп атам, оштук туугандарым көбү бутуна туруп калыптыр деп. Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Жаңы жылды жакшы тостуңуздарбы? Шаарга келип тостуңуздар неберелер менен, а? Жакшы, жакшы. Жаңы жылды тоскондон араңарда билинип турат. Катуу тоспсуңар, а? О, анча-мынча магазинди жаап коюпсуңар го ошо кадимкидей. Экөөң катуу тоспсуң ана экөөң. Беркини катуураак урган адамдыкы билинип калат да. Эмнеден билинип калат? Ооздон билинип калат, ооздон. Себеби ичет дагы эртеси сушняка берки туздалган бадыраңды көтөрүп туруп урат суусун. Суусу кирип кетип, тузу эмне да кала берет. Боп-боз болушу. Жаңышып алган тандырдын оозундай болуп, ушул жеринде калып кетет. Эми кыскасы, жакшы жыл, жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Шаарга келгенде байкайсың да, шаарда кимдин душманы ким 12де салют аткан убакта билип коесуң да. Ушу двордун ортосуна чыгып, домдорду карап турсаң, жана 12де чыгып алып салют атат го. Ошондо билинет. Баласы мынандай кылып салют атып атса, атасы баласынын колунан карап, мына жака түздөп атып, балам, анын балконунан ат, ошонун бар. Ошонун занавескасынан туштап аткан, ошо занавеска менен алар. Шаарда атаандашуу менен жашап калганбыз, атаандашуу менен жашайбыз. О, ушундай. Шаарда мисалы үчүн 4-этажда жашап атса дагы 3 эшиги бар, байкайсыздарбы? 3 эшик. Ичиндеги эшикти жаап, сырткыны ичиндегини култтап, анан сырткыны култтап, анын сыртынан дагы бир решетка эшикти култтап туруп, лестницадан түшүп туруп, анан дагы бир решетканы култтайт шаарда. Айылдачы? Айылда пейил кенен. Көкүрөгү. О, азыр оналар отуруп алсын. Эмне дейсиз, аба? О да, айылда пейил кенен, аба. Айылда кулпу бар ушу. Айылда эң эле эметкени ушу. Эшик жаап туруп, мындай кирпич бар, ошо кирпич тээп койгон арака болду. А? Биягы кумайы каманат. Ошо карайт. Бизде шаарда үйүн култап, соседтерге көрүнбөй чыгып кетет. Кеткенибизди көрбөсүн, кеткенибизди көрбөсүн. Көрүп калса ошол ууруга кирет дегендей болуп. Айылда тескерисинче го чыгып кетип атат. Касымбек, биз 3 күндөн кийин келебиз, карап тургун деп айтып коюп кетет, бир. Айылда. Шаарда атаандашуу менен жашайбыз. Үйүндө жаңы холодильниги турса, кошунасы дагы жаңы холодильник алып келген болсо, берки отуруп алып айтат: "Быж быж быж быж. Ана оналар двухъярусный холодильник алып келиптир. Биз дагы алып келишибиз керек. Трехъярусный алып келишибиз керек." Жаңы холодильниги турса, бечара дагы холодильник сатып алып келип коет. Эмнеге? Наркы менен тең тайлашып жашаш керек. Атаандашуу шаарда. Айылда андай нерсе жок, а? Айылда 5 үйдүн ортосунда битте холодильник, апа. Ана 5 үйдүн ортосунда битте холодильник. Айтат: "Ма, муну каймакты Тажкан жеген холодильнигине салып кел. Апам январдын 26сында гап берет экен деп салып кой" дейт. Январдын 5инде салынган каймак 26сына чейин былк этпей турат ошол жерде. Пейилген анда. А шаардачы, шаарда. Соода кылып атып, колуңда буюмду бир жака коюп коюп, бияктан акчаны алып берип, ыздашыңы алсаң, уже мунан уруп кеткен болот, эч беле жок. Жаңы жыл, азыр жаңы жыл тууралуу балдар бул жакта чыгып алып анекдот айтып атса, бирдеме эсиме келип атат. Аяз ата тууралуу айтып атпайбы. Аяз ата жаңы жыл мурда башкача тосуп эле. Аяз ата демекчи, кичинекей бала Аяз атага кат жазыптыр: «Аяз ата, жаңы жылда биздин үйдөн наристенин үнү жаңырып турсун, биздин үйгө наристе алып келип бер», — деп кат жазса, Аяз ата акмак жообун жазып бериптир: «А, болду, балам, апаңы жөнөтүп бер», — деп. Муну карап кой. Жаңы жылда ар ким ар түрдүү тосот да. Бирөө көбүрөөк ичип тур ака, беркинден көбүрөөк уруп тур дагы, отурушка барып, үйүнө келип жатып, эртең менен туруп алып, аялына айтып: «Аялым, биздин үйдүн ээси бар экен», — дептир. Десе, аял айтып: «Мен иштейби, биздин үйдүн ээси сен да», — десе, «Жок, менден башка ээси бар экен, домой бар экен үйдө», — дептир. «Каяктан билдиң?» — десе, «Түндө баягы түндө мас болуп келип, туалеттин эшигин ачсам, светти жандырып коет, жапсам, өчүрүп коет, ачсам, жандырып коет, жапсам, өчүрүп коет», — десе, аял урушатмыш: «Өл, өлүңө отурайын, алкаш, холодильникке сен сийдиңби?» — дейтмиш баягы жерде. Азыр күн суук, холодильникте суутуп койгон жок, мына жактагы ише бергиле. Жаңы жыл башкача тосулчу эле мурда. Ушу жаңы жыл болгондо мектептерде, азыр мектепте эч бир мындай жасалган, муну өкмөт жасап коет экен, мындай компьютер менен заманбап Кытайдан келген товарларды илип коет экен, болду. А бизде, мен эсимде, кичинекей кезимде андай кылбайт эле. Кичинекейибизде шакекче жасап келгиле дейт эле. Эсибизде, ушул бир альбомду алып алып, бир бетин жалаң сары, бирөөнү кызыл, жашыл, көк, ушундай кылып алып, анан апаң камыр кылганда кошо туруп алып, ошол жерден камыр жабыштырып калат элең, ошол жерден кошо камыр кылып коюп, узун кылып алып барып илип коет элең. Аяз ата келет десе, о, атаң келе тургандай күтөт элең. Аяз ата келет экен. Мектеп ал кезде ушул башкача экен билим берүү. Аяз ата Ленин атабыз дейт эле. Ленин ушу силердин атаңар десе, Ленин атабыз экен деп, үйдөгү атабызга подозрение кетет эле. Биз Лениндин баласы болсок, бул эмне кылып жүрөт үйдө дегендей болуп. Атаң айтса, тил албай, эмне сырттан келип алып бизди башкарып атат дегендей кылып. Отуруштар башкача болот эле, вечерлер. Азыр заманбап болуп калды да. Туулган күн болуп калса, ночной клубтарда өтөт. Ночной клубтарда шаарда, кудайга ушу айланайын, ушу 3-төн 4-төн бери суточный квартира, гостиница деген көбөйүп кеткен. Каалаган убакта кирип алып вечер кыла берди азыр жаштар. А биздин учурда андай эмес эле, ака. Биздин учурда андай эмес эле. Вечер кылыш үчүн кимдин атасы менен апасы бир жака кете турган болсо, ошонун ата энеси 29-декабрда бир жака кете турган болсо, 24-үнөн баштап ошонун үйүндө мандикар болуп иштейт элең ошол жерде. Барып чөбүн кыркып берет элең, малдын богун тазалап берет элең, ушу башка кылат элең, карын күрөп берет элең. 29 күнү анан кийин вечер башталат эле. Ошондо вечер. Азыр вечерге кыздар көп барат экен, балдар аз барат экен. Азыр вечерде 23, 26 кыз, 11, 12 бала болот экен. Балдардын баары Москвага кетип калыптыр да. Эркек тартыш экен биякта. Ал кезде тескерисинче болчу, 26 бала, 4 да кыз. Алар төртөө келбейт, 12 болуп келет. Экиден бир ачкалары келет, үкелери, коруганы келет жанында. Апалары кошуп берген. Жылсаң мойнуңду жулам, өлүң отуруп калайын. Эжеңин жанында отургун. Жаныңды сууруп алам бир жака жылган болсоң. Үкелери эми сүйлөшүп алып келгендей. Бири уктаганда бири ойгонот, бири уктаганда бири ойгонот. Турасың ошол жерде, ушу жетимдер уткаса бийлейт элем деп ошону. Ошол жерде местолор боштор бар. Ошол жерде жана ошолор күндүзү келип көрүп кетип калган эле. Келесиздер, жакшылар. Жаштар кимдики? Оно местолор бош место ошол жерде, ошол жака отура бериңиз. Ошол жерде сатылган билеттер жана күндүзү келип көрүп кетип калыптыр. Күндүзү да койгонбуз да концерт. Ошол жака өтө бериңиз, ошол жерге. Кийинки келгендер отуруп алсаңар, жакшысыңарбы? А, молодец. Көрдүң, шашпай келишет. Кыз узатканы келгендей болуп, сеп жеткиргени келгенде шашпай. Билет бизде, каяка барат эле булар деген. Стулдарды берип коюңуздар. Башкача отуруш болот эле, э? Төрт кыз, 26 бала. Очередь менен бийлейт элең ошол жерде, күтүп турат элең. Ошолор бийлеп, бийлеп, биринчи атаман, экинчи атаман, үчүнчү атаман болуп бийлеп отуруп, бечара акыркы атаманга жеткиче таң атып кетет эле. Ал бечара нааразы болуп кетет эле. Үч келе карточканы жөн эле кошо беремби мен деген боюнча алып кетет эле бечара. Продуктуну чогулуп вечер кылат элең да. Десе берки алдында кетет эле. Мен деле союзга унчукпай эле кеттим го деп, анысы кетет эле бечара. Таң вечер ушу. Вечер башкача болот. Ушу бурчта электроникадагы магнитофон болот эле. Электроника магнитофонун жанында бирөө сөзсүз ошол жерде жатат. Ал бийлебейт дагы. Очурда ошону ал мурунку вечерде бийлеген. Анын бир эле миссиясы бар. Анын бир эле миссиясы улам кассетаны алмаштырып коюп туруш керек магнитофон ошол жерде. Бир колунда ручка. Ал жазат дейсиң, жок. Берки ырдап атканда бир кассетанын бир жак бети жалаң вальс болот беле анан. Ручканы ошол жерге алып вальс жагына түрүп турат эле ошону мына ушундай кылып. Айландырып турат эле. Анан бияк бетин алып туруп базат эле кетти, анан кийин вальс ошол жерде. О! Азыр кыздар жигиттерге өздөрү келип тийишет экен, а жигит? Тормоздор окшоп чыгып бийлеп койсуң кыздар менен, бийлеп колду. Ал кезде наоборот, а? Зорго очередиң жетет. Очередиң жеткенде отуруп алат жанагы кыз. Аны макул кылып тургузгуча ортодон эки музыка өтүп кетет. Колунан тадасын тартсаң, кой бер деп атам, кой бер, ами эшексиңби, эмне беле, кой бер, өлө колум, эй, тиштей берет. Бармактын жарымын үзүп алса ham тоготпой жүрүш, ынтып жүрүп. Бир келген очередь өткөрүп бербеп келең, туурабы? Зордон жүрүп бийле. Азыркылар бийлеп атканда колдорун артып алып баланын үстүнө. Башкача айнанайын. Мына Навай паркка былтыр Ноорузда кире калсам, бир кыз менен бир бала столдо отурат, беседкада отуруп. Билбейм, азыр врачкалар таарынбаган го мындай. Үшүгүрүп кеткенби силерди, эмне? Аккумуляторуңар карап отуруп алганмы? Дохлыйсыңар да айнанайын. Баягы кыз баланын жанында отурат, бутту мындай ашырып койгон баланын бутунун үстүнө. Кол мына жерге чейин кирип кеткен футболканын ичине. Эч бала сезбейт берки жаныбар, эй бала, э. Эч бала өлүктөн эле бере карап отурат. А биздин учурда андай эмес эле, а? Биздин учурда, о, вальска бийлеп атып, бетине бетиңи тийгизип алсаң, ошол жерде. Муну бетиң тийген болсо, ушул бет 4 күн жуулбайт эле. Только мына жууйт элең, болду. Отурган жерде билегине билегиң тийип кетсе, мурдуңа суу куюп кетет эле, шыр этип дей берет элең ошол жерде. Мынандай жанаша отурган жерде тизесине тизең тийип калса, агып түшүп калат эле. Заман башкача эле да. Заман башкача. Эми Кудайыма шүгүр, ушундай заманды кут кылсын. Эски күндөр эсиңиздерге түштү окшойт, акаларым, а? Жакшы. Жакшы, жакшы, рахмат. Ака, канча жыл болду үйлөнгөнүңүзгө? А, уже кара, унутуп калдыр качан. Өзү үйлөндүңүз беле, ака? 35 жыл, а? Мана 35 жылдан бери бир айыл менен жашап атасыз баке? 35 жыл. Бир акабыз үйлөнгөнү сизге окшоп 35 жыл, 40 жыл жашагандан кийин нике күбөлүгүн таап алып тур үйүнөн, ооба. Нике күбөлүгүн таап алып, ушундай тиктеп отурса, аялы: "А, чал, нике күбөлүктү таап алдыңбы? Экөөбүз жаңы үйлөнгөн күндөр эсиңе түшүп, жаңы ушу сүйлөшүп, жаңы сүйүшкөндөрүбүз эсиңе салып атасыңбы?" десе, "Жаңы үйлөнгөнүң урганым барбы? Ушу нике күбөлүктүн срогу качан бүтөт экен да, ошону күтүп отурам дейт. Рахмат. Ушул анекдотту түшүнүп калып кол чапкандарга рахмат. Шуну түшүнбөгөндөр бар да, эмнени таап алыптыр деп сурап аткан болуш керек арасынан азыр. Бир аксакал ооруп төшөктө жатып кемпирине айтыптыр: «Кемпир, мен эми адам болбойт окшойм, мен өлүп калат окшойм, мен эми биягы болбой калды окшойт», — десе, бечара кемпири чалынын көңүлүн көтөрүп кулап: «Кой, чал, андай жаман сөздөрдү айтпа, сен бүгүн өлүп кала турган болсоң, мен эртең аркаңан өлүп алам», — десе, чалы: «Кой, кой, кой, кемпир, бир 5-6 жылдан өлгөн кичине дем алып алайын», — дейт. Ушул жакта жаңы үйлөнгөн демекчи, жаңы үйлөнгөн мезгил башкача, жаңы үйлөнгөн мезгил. О, эжекелерибиз, жаңы келин болуп келгениңиздер эсиңиздердеби? А, ай, атаңар, мындай болоруңарды билгенде го. Жаңы турмушка чыккан келин биринчи келгенде башкача келесиңер, а бир өлүмүш болуп келишет, өлүмүш болуп. Адам ооруй турган болуп келесиңер. Ушу үйдөгү мышыкты да «пышыңыз» дейт. Пышып коесузбу деп. 4 айдан кийин барсаң, пышыңызды көрөт экенсиң. Ошондо идиш жууп атканда мышык келип калса, пышы элиң атырган, анан парс тебет мышыкты. Мышык бечара 1,5 метр көтөрүлүп, айланып барып, желкеси менен деген үн чыгып кетет бечара мышыктан. Мышыктар иттен коркот го, үйдө жүргөн иттен коркот. Бечара ит менен келин роль алмашып калат да ошол жерде. Мышык, наоборот, жаңы келген келинди карап карап туруп, келин ары карап шу куйрукту кумчурга боюнча чыгып кетип калат эшикке. Келиндер, о, башкачасыздар, табиятыңыздар башкача. Ушул эркектер бир жака барсак да, ушул сиздердин аягыңыздардан кечигебиз да, эжелер. А аялды ушулардын айынан кечигесиң, ака, туурабы? Шей, бүгүн саат 5ке конокко барабыз десең, уктуңбу десең, телефонбу же балабы? Бала болсо карап, телефон болсо алып коюң. Бул жердин директорунун баласы окшойт. Беймарал жүрө бер, ука, сен жүрө бер, ука, ойнай бер. Ушу маза кыласың, ушул жерде зур ойнай бересиң, ука. Бир береде бедене бейнес болуп эле анан кийин. Сиздердин аягыңыздардан кечигебиз да. Ошо эртең саат 5те конокко барабыз. Эртең менен жумушка кетип атып дагы айтып кетесиң: «Эсиңдеби, кечинде саат 5ке конокко барабыз», — а десең, «Болду», — дейт. 5те келсең, тойду унуткан, сериалдын ичине кирип алган, сериал менен кошо күлүп, кошо ыйлап. Жана «Султан Сулайман» деген сериал бүткөнү жакшы болду, кудай жалгады, ошо бүтүп калып. Ошо «Султан Сулайман» деген сериал бүткөндөн бери байкап атасыздар, Ошто тойлор эртерээк башталып калды. Кечке ошону көрөт, менин келинчегим да ошону көрөт. Кинонун ичине кирип алган, ыйлап алып. Бир күнү кирип барсам, шолоктоп ыйлап алыптыр, сүйлөй албайт мукактан. Эмне болду десем, сүйлөй албайт. Өзүмчө ойлодум, эмне эле, кудай жалгап, кайын журттан бирөө жарым кеткенби деп коем. Ну, в общем, бирөө жарым кетип калган окшойт деп жүрдү. Ушуну сүйлөй албаганына караса, серьезныраак бирөөсү кеткен окшойт. Эмне болду? Айтчы, айнанан, атасы өлгөндө деле угузат го десем, Күрөмдүн баласы жоголуп кетти дейт. Муну карап кой. Күрөмдүн баласын уурдап кетсе, ыйлап алыптыр. Кызым бечара 4 күндөн бери грипп болуп жатат. Аны менен иши жок. Башкача экенсиң. Бир жолу айылга барсам, бир сериясында жана Ибрагим Паша деген өлүптүр. Биздин айылдын катындарын 70% көк кийип алыптыр. По-моему, бир эки жолу чайканага куран окутуш окшойт, аш-баш кылышып ошол жердечи. Ошондой менен ушу бир жака алып барыш проблема да аялдарды. Э, болбойсуң эмне деп, болбойсуң деп кыйкырасың го. Бир сөз менен өчүрөт го эркекти аялдар. А эмне деп өчүрүп коюшат ошондо? А ким эмне дейт? Ана бар экен го бирөө. Анда эмне дейт? Анда барбайм дейт. Барбасаң деп кетип калайын дейсиң, өлүп кет дейсиң да, эшиктин оозуна келип коем, катын өлүп калгандай болуп, жалгыз барбайын деп, кайра кирип, анан жалдырайсың. Анан бассам, барып койчу, эртерээк кийинип турбайбы, анан болбойсуң деп, кудай берип калат бир жолу. Барбайм, барбайм деп өзү мынтип турган немени кой эми деп, пальтосун минсең, барбайм, барбайм деп секин колун салып коет да. Өзү барбайм деп атат, колун мынтип салып коет пальтону мындай кылса. Жасанганыңыздар 2 саатта. Азыр эми, апалар, силер андай жасанбайсыңар, азыркылар ошондой, мурдагылар андай эмес элеңер, азыркылар ошондой. Охо, мурда деле барбайм деп айта албайт эле, азыр барбайм десе, кайра кирип жалдырайт, кой барып келе. А мурда барбайм деп көрсүнчү, эмне дейт эле? Эмне дейт эле? Барбайм. Чыканак менен көзгө бирди басат эле, ошону менен үч тойго барбай калат эле бечара. Мурда күйөөсү тойго барып келгенден кийин дагы түнкү саат 12де катынды ойготуп алып, искиртти үч айлантып коет эле, что кийинки тойго даяр болуп турсун деп. Азыр барбайм десе, жалтырайт, ушундай боёнот. Айнанайын, э, муну үч эл берет экенсиңер шпаклевканы. Айнанайын, шпаклевка көрсөтүп, анан водоэмиссионго тартып, анан обой берет экенсиңер го бетке. Ошончолук калың бересиңерби, айнанайын? Өткөндө бир аяшы менен күздө тойго кетип атып, лотоктон секирсек, аяшы менен бети түшүп калды жерге. Мынанча барыш бүгүн ал туруп, муну сезбесең, яман окшош экен мага дейт го. Анан кирпиктерди айт, айнанайын, кирпиктерди башкача, каштарын айта, каштарды боёшот. Ушу бир нерсеңерге таң калам, жеңелер. Муну кашыңарды боёйт экенсиңер, а эмнеге жуласыңар анан кайра? Жулбай койсо, өзү туурабы, өзү жулуп жок кылып алат да, анан кайра боёйт. Ана аял кишинин шилекейине сөөк эрип кететмиш, анан кашкалап ошо шилекейлеп атса. Кирпиктерди көрсөң, о, азыркы кирпиктер ушундай улама кирпиктер, айнанайын, мындай навестин түбүндө тургандай турушат. Ушул жерде шамалга мындай кылып буруп койсоң, мындай болуп турат. Уктаса, бетин жарым жаап калат мындан. Баягы үйгө барсам, келинчегим кирпигин алып стол үстүнө коюп койгон экен. Көрүп алып чочуп кеттим эле, Рахман акенин мойлосу түшүп калганбы деп. Барбайм деп нервти кашайтып жүрүп, эми бас эми деп алып келип машинага отургузсаң, бир бутун салып алып, экинчи бутун салбай турасыңар да кыжыйып ошол жерде. Салбайсыңбы, жаным, эми эркелетип аткан. Ошо турган боюнча эшикти ушундан жабайын дейсиң. Дагы уяласың, тоюнга катының ушинтип эле ээрчитип баргандан. Машинага чыккандан кийин да жөн кетпейт да. Машинага чыккандан кийин ошондо эки ооздон бир ооз аялдардын айта турган сөзү эмне, билесизби? Эмне деп айтасыңар? Мынтет. Ошондо мынтет. Сени менен жашаганы жакшылык көрбөдүм дейт. Айнанайын. Сени менен жашаганы жакшылык көрбөдүм. Буга чейин менен жакшылыкты кошунадан көрүп атасыңарбы? Көрүп аткандасыңар, жакшылык жумасына эч болбосо эки жолу, туурабы? Кайта жумасына бир жолу конфет көтөрүп келер, а? Сени менен жашаганы жакшылык көрбөдүм. Машинада кетип атып, ушу мына жерде муну менен муунтуп туруп, муну экөөнү көзгө сайып, Ошо боюнча алып барып, башын бир сууга тыгып алайын дейсиң, прическасы өлөт, кайра салонго алып киришке туура келет. Ун чыкпай кетесиң, ун чыкпай кетесиң. Той болгонго чейин ресторандын алдына чейин, ошол жерге барганда өзгөрөт экенсиңер. Айланайын, биздин актер, актрисалар деле силердей эмес. Ошол жерге жеткен жана лестница мынтип, кафеге мынтип көтөрүлүп чыгып барат го, ошол жерге түшкөндө, мына че-то лестница менен чыгып кеткенде ушинтип кирип барат. Ресторандын эшигин ачканда жарк дейт, жөн эле жарк дейт. Айланайын, өмүрү эчтеке болбогондой. Кирип учурашкандарчы: «Жакшысыңар, той кут болсун, саламатсыздарбы, жакшысыңар». Ама тост сүйлөгөнүн айтпай эле коеюн. Ама микрофонду алып алып, ошол жерде акылдуу болуп, анан эки жашты коюп алып: «Эки жаш бактылуу болгула, бизге окшоп ынтымак жашагыла, алтын аял заты». Бирок кандай болгон күндө дагы, кандай күн болгондо дагы, аялдар эркекке караганда бир топ акылдуу болот экенсиздер. Ушул жерин моюнга алышыбыз керек экен. Акылдуу болот экенсиздер. Туура айттымбы? Рахмат, рахмат, рахмат. Биягы гүл бергендей эле болду, рахмат. Аялдар эркекке караганда бир топ акылдуу болот экен, чын. Мындай эркек сал дөпөрасыраак болобуз да, мындай дөпөрас, лохураак, лохо эле болот экенбиз ака, чынында. Бизге караганда бир топ эле акылдуу экен бул бечаралар, чын. Бул жаныбарлар, бул жаныбарлар дейм да, бул эми кыйын болуп аткан жаныбар да. Бизге караганда бир топ акылдуу болот экен булар. Эмнеден байкайсың акылдуу экенин? Бизге караганда көп жашайт экен, акылдуу экен. Акылдуулугун эмнеден байкайбыз? Акылдуу үчүн булар бизден мурда бизге тийип алып, жыргап жүрөт да, без проблема, проблемасы жок, карточка жок, май жок. А биз булардан акылдуу болсок, биз булардан мурда буларга тийип алат элек дагы, жүрө берет элең. Картошка жок, пияз жок, май алып келбейсиңби деп коюп жүрө берет эле. Булардан мурда биз буларга тийип алганда, ака, экөөң эмне отурат элең азыр, себетти башка коюп, ошол жерде жеңелерибиз отурат эле, эмне герзовой өтүктү кийип алып, «Жумакан, настан бергин» деп коюп, ошол жерде. Аял киши акылдуу болот, кичинесинен акылы тетик болот экен. Эркек киши лохураак болосуң, лох болот. Эмнеге себептен аял киши эркекке караганда узак жашайт десе, көрсө жообу ушунда экен. Аял кишинин эркекке караганда узагыраак жашаганы, көрсө булардын аялы жок болот экен, ошон үчүн узак жашайт экен булар. Буларды биз алып алат экенбиз да, кулагың түбүндө кечке эле бир сөздү угуп тура берсең, любой адам өлүп каласың да. А биз буларга тийип алганда, бак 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 деп жүрүп, булар жок кылып берет эле. Кичинесинен чыйрак болот кыз бала. Мына кичинекей кыз жүргөндөр. Кимдин кызы мына кичинекей кыз? Карачы, өзү жакшынакай ойноп жүрөт да. Канча, 3кө 4кө чыкса керек ушул кыз, 3 4тө. Мына жерде 3 4кө чыккан, онону кара, оно 5те окуйт, көрдүңбү? Турат деген, карачы, ойноп жүрөт. Кыз бала тетик да. 2 жашар, 3 жашар кыз бала менен 2 жашар, 3 жашар кыз эркек баланын акыл эсин салыштырып көрсөң, асман менен жердей. 2 жашар, 3 жашар кыз бала апасыз дасторкон салса, байкуш эненин жанында жүрүп көнүп калган да, көнүп калгандан дагы чыйрак, ошону өздөштүрүп кеткен. Дасторкон салып атса, же өзү араң басып жүрөт, же пиялап келип коет, же кашык алып келип коет. А неберелер бар ушундай, алып келип: «Тайта, бутуңду калайынбы?» же болбосо пияла көтөрүп келип коет. 2 жаштагы, 3 жаштагы кыз бала. А ошол эле 2 жашар, 3 жашар эркек бала, кыз бала пияланы коюп туруп, тазалыгын кара, пияланы коюп туруп, анан мынтип мына арчып коюп туруп, анан дагы бирдемеге жөнөйт. А ошондой эле эркек баланы карап көргүн, 2 жаштагы отурат, шерге чейин кое берип койгон, отурат. 350 чымын ушул жерде айланып учуп турат. Ушул жерде очередь менен конот. Алиги жерге чыкканын тартат. Баягы баланын бетин күнгө же мына жарыкка мындай кылып карасаң, мына жерден мына жерге чейин скотч чаптап койгондой болуп калган ше. Бала да өпкүң келет, издейсиң анан өбө турган жерин. Башы мына жака, мына жака кыйшайып жүрүп, эптеп бир жерин таап өбөсүн. Өпкөндөн кийин оозуң шортамданып калат кызыктай болуп. 10-класска барганда кыз бала боюн түздөп, мындай оор басырыктуу болуп, мындай салакада деп койчу эле, салакада оор басырыктуу сүйлөп, баскан турганын оңдоп калат 10-класстагы кыз бала. 10-класстагы эркек баланы көрөгүн, суубу, чаңбы, каш кулактан айырмай шалпаң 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 жүрө берет. 10-класста окуп аткан кыздарды мектепке барганда байкап көрсөңүздөр, мындай башкачасыңар. Мектепке барган ушундай чуркашты да билбейт, акырын мындай дубалга тура алат, колун мындай кылып, аркасынан мындай кылып карап турушат. Ошол жерде колунда телефон, телефон чукулап турат. Ошол жерде единицасы да түгөнбөйт булардын, түгөнсө наркы лохко салдырып алат. Бул а ошонун классташычы берки, ага баары бир, ал тартынышты деле билбейт. Уялбай келип, ошо классташына келип тырманып туруп алып, единицаң болсо берип турчу, апама чалып алайын, уйлар келди бекен деп турат ошол жерде. Ошон үчүн аял заты жашоодо ролуңуздар чоң экен. Жашоодо түйшүктүн баары сизде, байкайбыз, билебиз. Ушул эркекчи, эркек акыркы күндөрү бегемоттон эле сал мындайраак болуп калдык. А эркектер, а ушу киши бечара түйшүктү көп. Ушул эркек киши кыймылдабайт, тем более кыштын күнү. Любой эркектин үйүнө барсаң, ошол эркектин бир жакшы көргөн подушкасы бар. Ошол подушка ошол эркек үчүн жаралган ошол үйдө. Андан башка эч ким колдонбойт. Качан көрсөң, колтукка тыгысып алып, ошол жерде печкенин жанында жатат ошол жерде. Бечара подушка бүктөлөр ортосунан экиге бөлүнүп кеткен мындай болупчу. Печкенин түбүндө жатып, мына жерде көмүр салган челек, көмүр салган челектин жанында кара томолок мындай бир беле жүрөт ошол жерде тоголонуп. Бечара жеңелер тамак кылганда бияка тээп коет, бияка тээп коет. Ал ошо эркектин пайпагы ошол. Аны ачканга болбойт, анын өзү эшикке чыгып өтүк кийип атканда өзү ачат. Ошондо ачып туруп, кашага мындан уруп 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 туруп, анан кийин карга мындай мындай кылып туруп, анан кийип алат. Үйдүн ичинде ача турган резинка пуф этип чаңып кетет үйдүн ичи. Аял киши, түйшүгүңүздөр оор, мээнетиңиздер оор. Ата сырткы тон, эне ички тон десе чычалап коебуз го. Эне ички тон дегенге бир чычалабашыбыз керек экен. Бала мектептен чыгып жарым саат, бир саатка кечигип калса, бечара эне үч жолу, төрт жолу көчөгө чыгып келет. Ону мектептен чыкканына бир саат болду, эмне болду экен деп безилдей берет да баягы. А эркекчи, эркек алиги жерде жатабыз, печкенин жанында духовкага кичине арка такап койгонбуз ошол жер. Же карыганда үшүп калабы, билбейм, ошондой. Барып үйдө духовкабы? Ошол жерге туштайсызбы сиз ам? Ошол жер жылуу. Айтат, ошо 60тан өткөн аялың көзүңө тааныш эле көрүнүп калат дейт да ушундай. Байкуш эне. А эркекчи, эркек. Ону бала кечигип атасыз. Жүрсө керек, карын балдар менен келет анан деп коюп жата берет. Ошон үчүн энелердин жашоодогу ордуңуздар бөлөк. Мен кече Жогорку Кеңеште жана жөлөк бул тууралуу биздин депутаттар ызы чуу болбодубу? Аял кишини айтпай эле коеюн дедим эле. Эми көрүп туруп зээниң кейинигенен айтасың да, ошол жерде. Туруп алып айтып атышат го, эми аялдар унчуккан жок Жогорку Кеңеште, аялдар эркектер ызы чуу болуп алган. Айнан как будто ошолордун айлыгын кыркып силерди карматып аткандай болупчу. Ызыл чуу болуп атышат ошол жерде беш-алты. Эки балалуу эме бербеш керек, тогуз балалуу, анан жети балалуу бериш керек. Жок, эки бала төрөйбү, жети бала төрөйбү, бир бала төрөйбү, эне ошону 9 ай бойго көтөрүп, 9 ай бойго омурткасы сыздап жүрүп төрөйт. Тогузу төрөйбү, бирди төрөйбү, ал эне. Эми алар Таарынбаңыздар эми, алар өмүрү боюнда болуп тууп көрбөсө, билбейт да алар силердин ролуңарды. Ошон үчүн эненин орду башка. Ошон үчүн айтат экен: бейиш дейт, бейиш энелердин таманынын алдында дейт. Силердин ошол таманыңардан ар түрлүү размердеги, а. Ошон үчүн, энелерибиз, карыбаңыздар, карыбаңыздар, өмүрүңүздөр узак болсун. Уулдан урмат, кыздан кызмат көрүңүздөр. Бүгүнкү концертке дагы бир жолу куш келипсиздер. Ассалому алейкум, рахмат.